Суроолор. Бишкек шаарында Жал районунда Кыз Куран медресеси бар, ханафи мазхаб. Акыйдасы туурабы же туура эмеспи? Жана бул медресе жакшы окуган кыздарды Турцияга жиберет, Азиз Махмуд Худай курсу деген медресеге. Бул жөнүндө эмне дейсиз? Кыздарга кайсы медресени сунуштап кетет элеңиз дейт. Бул медресенин чоңу Нури Топбаш. Мен ал кишини көргөм Турцияда. Ахли сунна вал жамаат, туура эле, акыйдасы туура. Бирок мен кыздардын мындай бир өзүнчө кетип калгандыгын көп жакшы көрбөйт элем, анткени биздин өзүбүздө деле ошондой окута турган куран курстары бар. Деги эле түрктөргө тиешелүү куран курстары, анан дааватчыларга тиешелүү куран курстары, адеп башатына тиешелүү куран курстары, мынагы муфтиятка тиешелүү куран курстары, ислам университетиндагы курстардын баардыгы мен сунуш кылат элем. Тасаввуф деген эмне деген суроо бар экен. Тасаввуф деген, урматтуу бир тууганым, бул ошол Курани Каримдин жана пайгамбардын сүннөтүнүн негизинде шарият жолунда түз жүрүп, өзүн руханий жактан агартуу, руханий жактан өзүн тазалоо деген сөз болот. Ассалам алейкум, мен 55 жаштамын, 5 жылдан бери намаз окуйм. Жолдошум жоолук салынганга уруксат бербей жатат. Азыр Бишкектен жоолук салынып жатам дейт. Анын уруксатынын кереги дагы жок, ал жоолук сизге милдеттүү, урматтуу бир тууганым, жоолукту салына бересиз. Мен турмушка чыга элекмин, жашым өтүп баратат. Балдар чыкса эле же мага жакпайт, же аларга мен жакпай жоголуп кетишет. Анан жанымда жүргөндөрдүн баардыгы эле жолуң жабык дей беришет, жолуңду ачтырабыз тигил жака, бул жакта дешип айта беришет. Сөздүн кыскасы, алар айткандар көз ачыктар болуш керек. Мен баргандан корком. Анан сизден сурайын дегеним, жолду ача турган дубалар барбы? Өзүм намаз окуйм, турмушка чыккым келет, балалуу болгум келет. Кандай дубаларды окусам болот жолду ачыш үчүн дейт. Келгендин баардыгын чана бербеш керек. Эгерде келгендердин арасынан ыйманы сенин көңүлүңө толо турган болсо, анан калгандары да өтө жаман эмес болсо, анда ошого маани бериш керек. Баардыгы төрт тарабынан келишкен табыш өтө кыйын. Балким, сен өзүң деле төрт тарабың дагы келишкен эмес болуш, айтып атпайсың, мен дагы жактырбай атат деп. Ошондуктан дуба кылып сураш керек. Жол ачуунун эң эле дубасы: «О Кудайым, өзүң жолумду ач» деп, Кудай Таалага тобокел кылуу. Анан бакшылар, көз ачыктар, булар жолду кайра байлап коет. Кудайым алардан сактаган болсун. Дуба кылыш керек: «О Кудай Таалам, сен мени билесиң, мени кантип жараткансың, өзүң билесиң. Ошондуктан мага кандай күйөө туура келет, ошондой күйөө насип кыл. Кудай Таалам, ыйманыма жардам бере турган, мени карай турган ушундай бир жакшы күйөө бер» деп дуба кылсаң, Кудай Таалам дубаңды сөзсүз түрдө, иншалла, кабыл кылат. Урматтуу бир тууганым, күйөөм мага тогуз талак берген 10 ай мурун. Анын үстүнө мен да жакшы жүргөн жокмун. Кайра күйөөм жашайлы деп жатат, бирок менин жаман жүргөнүмдү билип, жашагысы келбей калды. Үч балабыз бар. Эмне кылсам? Балдарды күйөөмө берип турмушка чыксамбы? Жашым 22де. Же балдарды карап калсамбы? Азыр намаз окуп баштадым. Башка турмушка чыкпаңыз, намаз окуңуз, тобо кылыңыз, баардыгы ордуна келет, иншалла. Күйөөңүз кайтылып келет. Ажырашып кетсеңиз, сизге күйөө табылат, ага аял табылган менен балдарга ата эне табылбайт. Ошондуктан ажырашпаш керек. Адашкан ай уже кайтып бирин тапкан соң, сиз күтүңүз, сабыр кылыңыз, дуба кылыңыз. Насип кылса, күйөөңүз келет, кайра жакшы жашап баштайсыңар, иншалла. Менин эки суроом бар. Менин помолвкам болду дейт, бул сөйкө салуу дегени. Жигитим апасы менен келип, ата энеммен жана туугандарымдын алдында менин колумду сурашып кетишти. Бирок үйлөнүү той бир жылдан кийин болот. Биздин никебиз болгонго ага чейин уруксат беришпеди. Ошондо жигитим менен кандай мамиле кылышым керек? Биз жолукпайбыз, бирок телефондон сүйлөшүп турабыз. Кээде чектен ашып кетет. Эмнеси туура? Сүйлөшпөш керек. Ошол той болордо гана нике кылып, анан сүйлөшөсүңөр. Ага чейин сүйлөшкөн туура эмес. Бир жыл өтө узун убакыт. Бир жылдын ичинде ким бар, ким жок. Балким, сүйүүң кайтып кетет, балким, бирөөнү жакшы көрөт, ал бирөөнү жакшы көрүп калат, балким, сен, балким, ал өлүп калат, балким, авария болот, Кудай сактасын. Ошон үчүн антип сүйлөшкөнгө шарият жол бербейт. Үйлөнө турган учур келгенде гана сүйлөшүш керек. Аял кишиге шым кийгенге уруксатпы? Азыр көбү шым кийип, үстүнөн узун туники кийип алышат дейт. Эгерде шым. Мындай кенен болуп, мындай буттун көркөмдүгүн, буттун өзүнүн денесин билдирбей турган, мындай обтяжка эмес, кененирээк боло турган болсо жана үстүнөн кийгендиги ошол тизесине чейин келип тура турган болсо, анда, урматтуу бир туугандар, болот. Бирок жабышкан шым кийип алса, бул шарият боюнча абретин жаппады деп эсептелет. Жакындары же бирөөгө донор болуп өткөн адамдын акырети кандай болот? Эгерде ошол мүчөсүн же канын сатса, бул арам, күнөөкөр болот. Эгерде жөн эле соопчулукка берсе, анда ал адам соопчулукка ээ болот.